Ысык-Көл облысынын фермерлери олуттуу бир маселеге туш болушту. Ал түшүмдүү жер катмарынын кыйрап бузулушу. Мунун кесепетинен жер тилкелери деградацияга учурап, чөлгө айланууда. Эгерде эч кандай чара колдонулбаса, анда жергиликтүү мөмө жемиштердин жаңы сорттору жакынкы убакыттарда жашылча текчелеринен жоголуп калышы ыктымал. Мындай нерсе Ысык-Көлдүн карагат жемишинде дагы болгон. Бул маселенин чечилиши тууралуу кененирээк кийинки сюжетте. Токой чүрүгү, кышкы кыргыз алмасы, Клара Фриз бул бүгүнкү күндөгү Ысык-Көл облусунда өстүрүлүп жаткан алма алмуруттардын түрлөрү. Гүлдүн тескей жээгиндеги Кара Булуң жарым аралында 30 гектар аянттагы мөмө жемиш багы жайылып өсүп турат. Түзүүчүлөрдүн айтымында бул бакча Ысык-Көлдөгү эң чоңу жана мөмөлөрү өтө даамдуу келет. Алгачкы бир жарым жылда сууну өзүбүз ташып трактор менен суарчубуз. Элестетип көрсөңүз, эмне деген гана эмгек жумшалган. Керек болсо менин бир туугандарым качып кеткиси келген. Эми болсо ишибиз оң жолго коюлду. Тамчылатып суару системасына өттүк. Демөрчүлөр фермерлерге тамчылатып суугаруу технологиясын үйрөтүүгө жардам беришкен. Чыныбек Абдыкеримов дыйкандардын жергиликтүү коомчулугун жетектейт. Өзү агроном жана мөмө жемиш өстүрүү менен көп жылдан бери алектенет. Ал эч жактан бери эле эң жогорку технология колдонулган ушундай бакча өстүрүүнү каалап келген. Тамчылатып суугаруу сууну дээрлик 60 эсеге үнөмдөйт экен. Аз чыгым кетет. Бирок биз ушул эсептөөгө таянып, ар бир бак үчүн 60 литрден резервуар даярдап койдук. Бул болсо бир айга жетет. Бир жолу Чыныбек мырза гезиттен эл аралык уюм Ысык-Көл фермерлерине жардам берип жатканын окуйт. Анда аймактагы башка жардамчы болгон Кумтөр компаниясы менен биргеликте жергиликтүү бизнестин өнүгүшүнө көмөктөшүп жаткан глобалдык экологиялык фондуна чакан гранттар программасына кат менен кайрылат. Көп күттүрбөй глобалдык экологиялык фонду тамчылатып суугаруу системасы үчүн материалдарды алуу жана жергиликтүү фермерлерди сууну туруктуу пайдалануу тажрыйбаларына окутууга 22 000 доллар каражат бөлгөн. Мындан тышкары Кумтөр компаниясы суу топтоо үчүн резервуардын курулушуна 10 контейнер белеке берген. Кумтөр Голд компаниясы үчүн айыл чарбаны өнүктүрүү аябай маанилүү приоритеттердин бирөөсү болуп эсептелет. Ошондуктан бул долбоорго да биз өнөктөш катары катыштык. Бул жаңы жана эффективдүү бул технологиялар колдонулушу биз үчүн абдан сүйүнүчтүү. Анткени Кыргызстанда ушу суу маселеси, ирригация маселеси аябай орчундо турат. Бүгүнкү күндө Ысык-Көлдө алманын, алмуруттун, карагаттын жана башка мөмө жемиштердин жергиликтүү эндемикалык сорттордун бара-бара жок болуусу көйгөйгө айланууда. Алардын көбү сырттан ташылып келинген карлик формаларындагы көчөттөргө алмаштырылууда. Эколог адистердин айтымында алар тез жана мол түшүм бергени менен узакка жашай алышпайт. Кумтөрдүн жардамы менен ишке ашырылып жаткан бул долбоордун эң башкы өзгөчөлүгү жергиликтүү агробиотөрдүүлүк сактоо жана Кыргызстандагы ири өндүрүштүн көлөмү аркылуу дыйкан чарбаларын, ишкерликти баштаган фермерлерди жана багбандарды колдоо болуп саналат.